Ассалам алейкум, Тез кабар Бишкек көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Баткен базарындагы эшиктердин баалары менен тааныштырабыз. Бул жерде эшиктердин бааларын көрөбүз. Мына, элитный домдорго эшиктердин, бул биопроход экен. Мына, биз анда эмесе кеттик. Бул жерде темир эшик турат, биринчи эшиктерге койсо болот экен. Мынакей, достор, караңыздар, биздин каналга кирип, бааларын сурасаңыздар болот. Биз байланыш номерлерибизди жазып коебуз. Анда эмесе биз кеттик. Бул жерде темир эшиги турат, мынакей, караңыздар. Мынакей, эмнеп, тышы эмнеп, ичи жыгач. Мынакей, караңыздар, мынакей, эшик ачылышы деле жакшы. Мына, мынакей, элитный домдорго эң жакшы заманбап эшиктер. Анан эмесе, мына, экинчи эшик башталды. Урматтуу достор, биз монтип эшиктерди көрсөтүп жатабыз. Эгер кимде ким үйүнө эшик издеп, арзан жерде эшик издеп жаткан болсо, биздин байланыш номерге чалып билсеңиздер болот. Мынакей, караңыздар, жакшы эшиктер. Мына, метрде айнектери бар. Мынакей, заманбап эшиктер, элитный домдорго жакшы заманбап эшиктер. Байланыш номерибизге чалып билсеңиздер болот. Мынакей, бир сыйра мына дагы бир ак цветте эшик турат. Мына, эшик жакшы экен, мына, коробкасы менен. Мынакей, ручкалары да жакшы экен. Мынакей, кимде ким эшик алам деп жаткан болсо, ушул байланыш номерибизге чалып билсеңиздер болот. Мынакей, мына, эшиктери мына жерде аппак эле, айнек сайнеги жок. Мынакей, кухняга койсо болот экен. Мынакей, элитный домдордун эшиктери, элитный домдорго койсо болот экен. Бул жерде ОМЧ эмеси менен бул жерде эшиктер турат. Мынакей, караңыздар, эшиктери жакшы экен. Мына, аябай сонун эшиктер экен. Мынакей, ичинде дагы турат. Бул жерде, мынакей, дагы ОМЧ эмеси менен, айнеги менен экен. Мынакей, мына, тышынан караганда эч нерсе көрүнбөйт, ичидегилери. ОМЧ эмеси менен. Мынакей, эшиктер жакшы, эшиктер заманбап. Мынакей, мына, бул жактан ичинен көрүнбөйт эч нерсе. Достор, урматтуу достор, ушинтип кимде ким эшик алам дей турган болсо, биздин байланыш номерибизге чалып билсеңиздер болот. Бишкек, дагы бир жолу айтып кетейин, Бишкек шаарындагы эшиктерлер. Ушул байланыш номерибизге чалып, бааларын сурасаңыздар болот. Мынакей, бул жерде аппак дагы бир эшик турат. Мынакей, состояниясы жакшы экен. Мына, элитный домдорго жакшы экен. Муну основной кухняларга койсо болмок экен. Бул жерде клетковый айнек экен, айнеги жакшы эшик экен. Мынакей, караңыздар, мынакей, эшик жакшы экен. Мына, клетковый, муну кухняга да койсо болот экен. Мынакей, бул жакта жалаң ак эшиктер экен. Бул жерде дагы айнеги менен эшик бар экен. Мынакей, мына, караңыздар, дагы ачып көрсөтөйүн муну дагы. Мынакей, ачып көрсөтүп жатам. Мына, мынакей, кимде ким эшик алам дей турган болсо, ушул жерге келип, байланыш номерлерге чалып сурасаңыздар болот. Бишкек шаарындагы эшиктер. Бул жерде дагы оймосу менен эшик турат, күрөң цветте. Мынакей, караңыздар, достор. Урматтуу достор, кимде ким эшик алай турган болсо, Бишкек шаарындагы Баткен базарынын Б деген проходуна келип, биринчи 59-номерден издеп тапсаңыздар болот. Биз байланыш номерлерди жазып коебуз. Мынакей, караңыздар, мунун ичинде дагы ак эшик турат. Мынакей, мында да оймо чемеси менен экен. Мынакей, бул жакта дагы бир оймо чемеси менен эшик турат. Мынакей, достор, караңыздар, кимде ким эшикти, азыр стройка, жаз келди, стройка башталды, кимде ким эшик коем десе, ушул жерден жакшы эшиктерди издеп тапсаңыздар болот. Мынакей, ичинде дагы оймо чиймеси менен бар экен ак эшик. Мынакей, достор, бул жерде дагы оймо чиймеси менен бар экен. Мынакей, караңыздар, мынакей, тышы МДФ, ичи жыгач. Мынакей, баары эле ушундай экен: тышы МДФ, ичи жыгач экен. О, как дела? Мынакей, бул жакта темир эшиктери турат. Мынакей, караңыздар, мынакей, биринчи эшикке койсо болмок экен, жакшы эшик экен. Бул жерден кулптанат экен, үчөө чыгат экен. Мынакей, бул жерден көрсө болот экен кимде ким экен. Мындай эле көрүп жүрсөңүздөр керек, азыр баарынын үйүндө ушундай. Мынакей, мунуку астында деле бар экен. Мынакей, биягында да бар экен, плюс үстүдө да бар экен. Мынакей, достор, кимде ким эшик алам деп жүргөн, издеп жүргөн адамдар болсо, ушул жерде эшиктер арзан баада, келип ушул жерден сурап кетсеңиздер болот. Бааларын, эшиктер мына. О, бул эшик аябай сонун экен, бир аз мына жери чаң болуп калыптыр бир аз. Мына, тышы кара экен, черный, ичи ак цветте экен. Мынакей, мунун да бул жерден кулптанат экен. Мынакей, үчөө чыгат экен, бирок астында да бар экен үчөө. Мынакей, караңыздар, достор, эшик аябай сонун экен. Мынакей, кимде ким эшик алам деп издеп жүргөн адамдар болсо, Бишкек шаарындагы Баткен базарындагы эшиктердин бааларын ушул байланыш номерден сурап алсаңыздар болот. Бул дагы ушундай экен, астынан чыгат экен, плюс үстүндө, үстүндө да бар экен. Мынакей, караңыздар, вот, мынакей, эшик нормально. Вот, анда эмесе, балдар, достор, урматтуу достор, мен бүгүнкү каналымды токтоштум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.